Азыр Койташтагы саат 9:10 мүнөт калгандагы абал ичтеги адамдарды чыгарбай түштө чогулган элге күч органдары куралгандарын көрөбүз. Азыр күрөш жүрүп атат. Койташ айылынын эки тарабынан тең күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү блоктоп салышкан, жолду жаап салышкан. Элдер дагы, журналисттер дагы жана башкалар эч ким өтө албай атат. Давай, эмне? Тапканы келбей. Давай, көтөрүлбөйлү. Эмне ойласыңар? Ой, эсиңе кел, мен барып атам, сай.